Самат Эркинбеков эжесине жана аялына унаа белек кылды. Шоумен актер бир тууган эжеси менен жубайына темир тулпарларды тартуулады. Эркинбеков социалдык тармактагы баракчасына орунттуу учурдан видео салды. Ал бир тууганына, жубайына көптөн бери унаа белек кылууну кыялданып жүргөнүн айтып, аларга тилек кылып жүргөн унаалардын ачкычын тапшырды. Ооба. Как раз я как-то хотела ж такое. Блин. Ичинде агы бар, карасы бар, ошолордун көзү тийбесин, сөзү тийбесин. Жараткан Алла сени шайтандын жолунан сактасын. Өмүр небере берсин, анан Алла Таала силер аркылуу. Ушу эки күнүмө тең ыраазымын, айкеме да ыраазымын. Чоң рахмат сага, Аллахым.